Саламатсыздарбы, урматтуу бизнес партнерлор! Кандайсыздар? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Жакшы угулуп жатабы? Плюс деген белги менен берип коюңуздарчы мага. Жакшы. Саламатсыздарбы, урматтуу бизнес партнерлор! Баардыгыңыздарга кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүнкү вебинарыбыз компаниянын мүмкүнчүлүктөрү жана ошондой эле ушунчалык бир бүгүнкү күн, жума күнү, баардыгыңыздарды ушул бүгүнкү жума күнү менен куттуктаймын. Анткени биздин мусулмандар үчүн ушул жума күн күндөрдүн султаны деп айтсак дагы болот. Баардыгыңыздардын жума күнүңүздөр кандай өттү? Жакшы өттүбү? Баардыгыңыздарга кечки салам дагы бир жолу. Бүгүн биз Riches Company компаниясы жөнүндө бир аз маалымат бере кетейин. Кыргызча вебинарыбыз көптөн бери боло элек, ошондуктан баардыгыңыздарга кааларым ишиңерге ийгилик. Баардыгыңыздар билесиздер, биздин компаниянын основатели, биздин президентибиз Абуназарова Альбина Гаджиевна. Бул айым өтө сонун, өтө кыйын айым экен. Бизге ушундай компанияны Кыргызстаныбызга жана ошондой эле 19 мамлекетте иштеп жаткан баардык биздин партнерлорубузга ушундай компанияны ачып бергенине Аллахка шүкүр кылалык. Биздин компанияда болсо ушунчалык сонун мектебибиз бар. Бул ийгиликтүү өнөктөш деп аталат. Бул биздин мектепте башчысы Татьяна Писчурникова деген айым алып барат. 7 модулдан турган сонун ушунчалык мектепте бизди окутуп, анан ошол жерден биз сертификат алып чыксак дагы болот экен. Ким окубаган болсо, ким ушул мектеп жөнүндө билбеген болсо, баардыгыңыздарга айтмакчымын, ушул мектептен көп образование алсаңыздар болот. Ал эми мен сиздерге баягы эле биздин жанагы ушул компания жөнүндө баардыгыбыз билебиз. 3 программадан турат. 3 программанын биринчиси Onyx деп аталат. Баардыгыбыз жумушта, баардык эле жерде, каерде иштебейлик, биздин жанагы системабыз бар экен. Бизде болсо система боюнча ушул маркетинг планда айтып отуруп эле сонун ийгиликтерге жетет экенбиз. Ошондуктан маркетинг планды, 3 программанын маркетинг планын ар дайым бир күндө 10 адамга айткан болсок, 10 адамга тең ушул баардык 3 программанын маркетинг планын система боюнча айтсак, бизге поток менен адам келет экен. Бул биринчи программабыз Onyx деп аталат. Бул основной программа. Биз Onyx программасына 25 эле доллар менен киребиз. Аркаңыздардан 2 эле адам чакырасыздар, баягы 2 адам чакырып, 2 адамыңыз 2-2ден адам чакырганда сиздер автоматически экинчи столго өтөсүздөр 100 доллар акча менен. Ошол эле 2 адамыңыз сизди копировать этип аркаңыздан келип түшкөндө, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү адам келип түшкөндө сиздерге 200 доллар акча. Бул деген аябай сонун мүмкүнчүлүк. Иштеп, кадимки эле жумуштагыдай иштеп туруп сонун акчаларды алсак болот экен. Ал эми Бешинчи, алтынчы адамыңыздар аркаңыздардан келип түшкөндө, сиздер автоматически экинчи программага өтөсүздөр. Экинчи программа Сапфир программасы. Бул Сапфир программасы накопительный болуп, сиздер келип түшкөндө аркаңыздардан дагы баягы эле эки лишний иңиз келип түшөт. Ошондой эле перелив менен дагы келип түшөт экен. Эки адам келип түшкөндө, сиздер автоматически экинчи столго, Сапфирдин экинчи столуна өтөсүздөр. Эки лишний иңиз келип аркаңыздардан түшүп, биринчи, экинчи, үчүнчү адам келип түшкөндө, сиздерге компания Perfect Money кошелек торуңуздарга 400 доллар акча сиздердин чөнтөгүңүздөргө чыгарып алсаңыздар болот. Бул Perfect Money менен кандай иштейсиздер, баардыгыбыз эле билип калдык окшойт. Ошондуктан суроолоруңуздар болсо, аягында бересиздер. Ал эми төртүнчү, бешинчи, алтынчы адамдын акчасы накопительный болуп, 1200 доллар накопление болот дагы, ушул 1200 доллар акча менен сиздер Изумруд программасына өтөсүздөр. Изумруд программасы болсо бизде өтө сонун программа. Былтыр ушундай убактында бизде изумруддар аябай көп чыгып жаткан. Быйылкы күндө дагы, азыркы күндө изумрудка чыгыш бул жөн эле мындай эме болуп калды, жеңил эле болуп калды. Сиздер Изумруд программасына келгенде, аркаңыздардан дагы бир эле адам түшкөндө, сиздерге компания 800 доллар акча берет. Баягы Perfect Money кошелек торуңуздарга өткөзүп алсаңыздар болот. 100 доллар болсо компаниянын эме өнүгүүсүнө кетет дагы, экинчи адам келип түшкөндө, сиздер автоматически экинчи столго келип түшөсүздөр. Экинчи столго келип түшкөндө, биринчи, экинчи, үчүнчү адамыңыз же болбосо перелив менен экинчи столго аркаңыздан кууп келгенде, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи адамыңыздардан сиздер Perfect Money кошелек торуңуздарга дагы чыгарып алсаңыздар болот. Бул өтө чоң акча биздин Кыргызстанга, бир эле Кыргызстанга эмес, баардык эле биз иштеп аткан инсандарга, бизнес партнерлорубузга өтө чоң акча. 1500 доллар чек менен алтынчы адамыңыздар болсо келип түшкөндө, ушул 1500 доллар акча менен сиздер кийинки программа, Рубин программасына өтөсүздөр. Бул жерде болсо 5300 доллар баягы Изумруд программасынан аласыздар. Бул 5300 доллар деген аябай чоң акча. Бизде болсо Кыргызстанда көп адамдар золотой треугольник деген фишка менен киргенбиз. Ошондуктан ар бир сиздердин сатып алган бизнес место ңуздардан 5300дөн акча алганда, 15 900 доллар акча алсаңыздар болот экен. Ал эми 1500 доллар акча менен сиздер төртүнчү программа, Рубин программасына өттүңүздөр. Бул Рубин программасы дагы өтө сонун программа болуп эсептелет. Бул жерде дагы кыска столдор, аркаңыздардан эки лишний иңиз же болбосо перелив менен келгенде, сиздер автоматически экинчи столго өтөсүздөр. Урматтуу бизнес партнерлор, жакшы угулуп жатабы? Дагы бир жолу плюс менен белги берип коюңуздарчы, сураныч сиздерден. Рахмат. Экинчи столго сиздер 3000 доллар акча менен өттүңүздөр. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи адамдарыңыздардын акчасы менен сиздер үчүнчү, төртүнчү, бешинчи партнерлор келип түшкөндө, сиздер 9000 доллар акча аласыздар чөнтөгүңүздөргө. Бул акчаны сиздер баягы мен айткандай эле. Perfect Money кошелегиңуздарга чыгарып алсаңыздар болот. Бир чек менен 3000 доллар, бул өтө чоң акча деп ойлоймун. Бул Рубин программасына жеткендер аябай көп. Биздин Кыргызстандан бир дагы Рубин азырынча чыга элек. Аллахым буюрса, жакын арада биздин Кыргызстандан дагы көптөгөн инсандар Рубин программасына жетет деп ойлоймун. Ошондуктан биз дагы аябай катуу аракет кылсак, сонун болмок. Баардыгыңыздарга айтарым, бул чектер аябай чоң чектер. Алтынчы адамыңыздардын акчасы менен болсо, сиздер автоматически Рубин программасы, ой, Бриллиант программасына, аякы программага өтөсүздөр. Бул Бриллиант программасы болсо өтө сонун программа. Баягы 3000 доллар акча менен өттүңүздөр дагы, аркаңыздардан перелив менен же болбосо өзүңүздөрдүн личныйиңиздер келип түшкөндө, сиздер ушул 6000 доллар акча менен экинчи столго өтөсүздөр. Экинчи столдорго өтөсүздөр дагы, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи адамыңыздардын акчасын сиздер Perfect Money кошелекко чыгарып алсаңыздар болот. Бул жерде 18 000 доллар акча бар. Когда то сиздер 25 эле доллар менен киргенсиздер. Караңыздар, 18 000 доллар. Ушул реинвест деп коет. Ушул реинвестке жетиш үчүн биз аябай катуу иштеп жатабыз, баардыгыңыздар. Ошондуктан ушул Бриллиант программасына жетишиңиздерге чын жүрөктөн тилектешмин. Ал эми алтынчы адамдын акчасы менен болсо, сиздер реинвестке берип, өмүр бою по наследственно деген нерсе бар, ушул 6000 доллардан алып турсаңыздар болот. Бул чектер өтө сонун, өтө чоң чектер. Ошондуктан баардыгыбызга ушул Бриллиант программасына жетишке насип этсин. Азыркы күндө биздин президентибиз Абуназарова Альбина Гаджиевна ушул Бриллиант программасында. Биздин дагы Кыргызстандан, Казакстандан, ошондой эле баардык мамлекеттерден ушул Бриллиант программасына жетебиз, реинвестке жетебиз деп өтө көп адамдар аракет кылып, ушунчалык катуу иштеп жатышат. Баардыгыңыздарга ушул Бриллиант программасын каалаймын. Ал эми экинчи сиздерге VIP Алмаз программасы жөнүндө айта кетейин. Бул VIP Алмаз программасы бир эле, эки эле столдон турчу. Азыркы күндө болсо дагы бир VIP Алмаз бир деген ушул программаны кылып берди. Бул жерге болсо 200 доллар менен мурун кирчүбүз, азыркы күндө болсо 55 доллар менен кирсеңиздер болот. Ушунчалык сонун жеңилдик кылып берди. Сиздер 55 доллар менен киресиздер дагы, бул жакта дагы эки столдон турат. Жумасына, кааласаңыздар айына ушул VIP Алмаздан тез тез акчаларды алып турсаңыздар болот. Бул VIP Алмаз программасы мына ачылганына бир ай дагы боло элек, бирок көптөгөн адамдар ушул жерден аябай чоң ийгиликтерге жетип жатат. Анткени бул VIP Алмаз программасынан автоматический жилищный программага өтсөңүздөр дагы болот. VIP Алмазга сиздер 55 доллар менен киресиздер дагы, 5 долларыңыздар сиздерди жанагы кийинки столго өткөзгөнү жардам берет. Аркаңыздардан баягыдай эле эки адам, эки личник же болбосо структураңыз боюнча ушу эки адамыңыз, аркаңыздагы эки адамыңыздар келет. Ушул 200, ой, 100 доллар менен сиздер экинчи столго өтөсүздөр автоматически. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү адамыңыздар келгенде, сиздер автоматически 200 доллар акча аласыздар. Эгерде ким мурунку эме VIP Алмаз программасында 200 доллардык программада бар болгон болсо, ошол адам ушул жердеги. Бешинчи, алтынчы адамдын акчасын дагы Perfect Money кошелекторуңуздарга чыгарып алсаңыздар болот. Ал эми ким эме, жаңы кирген болсо, ушул жердеги 200 доллар менен сиздер автоматически VIP Алмаз экиге өтөсүздөр. Бул 200 доллар баягы акча менен өттүңүздөр. Ким мурун бар болсо, баягы дагы жогоруда айтып кеттим, ким бар болсо, ошол 200 долларды сиздер Perfect Money кошелекторуңуздарга чыгарып алып, экинчи столго өттүңүздөр. Бул жакта дагы эки адамыңыз келгенде, сиздер экинчи столго өтөсүздөр VIP Алмаз программасынын. Бул жерде дагы аркаңыздардан перелив менен же болбосо өзүңүздөрдүн личниктериңиз келип, аркаңыздардан биринчи, экинчи, үчүнчү адам түшкөндө, сиздерге ушул жерде 200 доллар автоматически жилищный программага кетет. Дагы 200 доллар акчаны сиздер кошелекторуңуздарга чыгарып алсаңыздар болот. Ал эми төртүнчү, бешинчи адамдын акчасын болсо, сиздер 400 доллар, анан могул бешинчи адамдын акчасын 350 доллар чыгарып аласыздар. Караңыздарчы, 50 доллар болсо компаниянын өнүгүүсүнө кетет. Ал эми алтынчы адамдын акчасы болсо, 200 долларын сиздер мурун тех аккаунтка берчүбүз, азыркы күндө болсо сиздер кошелекторуңуздарга чыгарып аласыздар дагы 200 долларды. Ал эми 200 доллар реинвестке кетип, сиздер дагы экинчи кругка өтсөңүздөр болот. Эч качан кайтып VIP Алмаз бирге өтпөйсүздөр дагы, ушул жерден бесконечно биринчи круг, экинчи круг, үчүнчү круг деп, ушул жерден 1350 доллар акча кайта кайта ала берсеңиздер болот реинвест менен. Бул дагы аябай чоң мүмкүнчүлүк. Бул кыска столдор. Бизге Абуназарова Альбина Гаджиевна ушул жумасына, айына, чтобы акчасыз калбасын бизнес партнерлорум деген максатта, ушул VIP Алмазды аз вложение менен кирип, анан бесконечно биринчи круг, экинчи круг менен ала турган кылып, ушул VIP Алмаз программасын түзүп берди. Ушундай чоң мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбайлык. Кимге эмне түшүнүксүз болгон болсо, суроолоруңуздарды дайындап туруңуздар. Мен азыр кийинки программага өтөмүн. Кийинки программа үй программасы болуп эсептелет. Үй программасы бул весь мир боюнча актуальный тема болуп эсептелет, анткени 40 жыл, 50 жылга чейин деле мындай үйгө жетпей жүргөн адамдарыбыз аябай көп экен, жердештерибиз, мекендештерибиз. Мен ар дайым айтамын, ошол инсандардын арасына мен дагы киремин. Мен азыркы күндө ушул турак жай программасынын үчүнчү столуна келдим. Бул турак жай программасы болсо, сиздерге ушул слайдта көрүнүп тургандай, баардык жанагы келишим, куруучулар менен келишим түзсөңүздөр дагы болот экен. Баардык жанагы система боюнча ушул төрт жанагы скриншот кылып алсаңыздар дагы болот. Үй алыш үчүн ушул документтер, ушул баардык немелер бар экен, программалар. Бул жерде беш эле столдон турчу, азыркы күндө болсо бизге бир дагы стол кошуп берди. Эмнеге дегенде, көп адамдар 200 доллар менен ушул кире албаганына байланыштуу, бул жерден дагы 110 доллар менен кирсеңиздер болот деп, дагы бир мүмкүнчүлүк түзүп берди. Бул жерде алты ступень, ар бир ступеньден ступеньге кете бересиздер. Бул жерде основной программадан дагы жеңил программа экен, анткени бул жерде көпчүлүк инсандар. Бизнес партнерлорубуз уже төртүнчү, бешинчи үйгө жакындап калгандар аябай көп. Сиздер болсо кааласаңыздар 100 доллар менен, кааласаңыздар менен 200 доллар менен кирсеңиздер болот. 110 доллар менен киресиздер. Сиздер биринчи 100 долларга ушул бизнес место сатып аласыздар. Ал эми 10 долларыңыздар юридикалык услугага кетет. Сиздин аркаңыздан баягыдай эле эки структураңыздагы адамдар келет же болбосо жаңы адамдарды чакырсаңыздар дагы болот. Үчүнчү, төртүнчү адам келгенде сиздерге компания 200 доллар акча берилет Perfect Money кошелекторуңуздарга. Бул столду, бул ступеньди эмнеге түздү деген болсоңуздар, мен айтмакчымын, ушу биринчи столдон эле 200 доллар акча сиздердин кошелекторуңуздарга түшөт. Эмнеге дегенде, көп адамдар 100 доллар акчасын берип, ошол акчамды ала албай калсамчы, күйүп калсамчы деген инсандар көп экен. Ошондуктан ушул 200 долларды эки барабар сиздер кошелекторуңуздарга чыгарып алдыңыздар, дальше үйгө накопление менен иштеңиздер деп ушул программаны түздү. Ал эми төрт, бешинчи, алтынчы адамдын акчасы менен сиздер накопительный болуп, автоматически экинчи ступеньге өтөсүздөр. Экинчи ступень бул баягындай эле сиздин аркаңыздагы партнерлоруңуз сизди кууп келе берет. Биринчи, экинчи адамыңыз аркаңыздан кууп келип жеткенде, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы, ушул аркаңыздардан алты партнерлоруңуз түшкөндө, бул жерде накопительный болуп 800 доллар келет дагы, 800 доллар накопительный менен сиздер үчүнчү ступеньге өтөсүздөр. Бул жерде акча кошелекторуңуздарга албайсыздар. Үчүнчү ступеньге, 800 доллардык ступеньге өтөсүздөр. Бул ступень үчүнчү ступень, үчүнчү тепкич деп аталат кыргызча. Баягы эле биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи партнерлоруңуз келип түшкөндө, бул үчүнчү партнерлоруңуздардан сиздерге 600 доллар компания чөнтөгүңүздөргө, Perfect Moneyңиздерге чыгарып алсаңыздар болот. Ал эми төртүнчү, бешинчи, алтынчы адамыңыздардын акчасы сиздерге накопительный болуп, ушул накопительный фонд менен сиздер кийинки ступеньге өтөсүздөр. 2400 доллар бул төртүнчү ступеньге өттүңүздөр дагы, баягыдай эле биринчи, экинчи, үчүнчү адамыңыздар келгенде дагы сиздерге компания ушундай сонун мүмкүнчүлүктү берген: 1200 доллар акча сиздердин күнүмдүк жанагы майда чүйдө расходторуңуздарга, сиздердин чөнтөктөрүңүздөргө, Perfect Money кошелекторуңуздарга өткөзүп алсаңыздар болот. Ал эми төртүнчү, бешинчи, алтынчы адамдын акчасы сиздерге 800, 8200 доллар накопительный фонд болуп эсептелет. Бул акча сиздердин кошелекторуңуздарга жыйнала берет. Ал эми бул акчалар менен сиз кийинки ступеньге өтөсүз. 8200 доллар менен сиз кийинки ступеньге өттүңүз дагы, биринчи, экинчи, үчүнчү адамыңыз келип түшкөндө, компания сизге 2800 доллар кошелегиңузга, дагы расходторуңуздарга иштеткени чыгарып алсаңыздар болот. Бул аябай чоң акча. Биздин сом менен, биздин жанагы сомго эсептесеңиздер, аябай эле чоң акча. Ушул ийгиликтерге жетиш ар бир инсанга насип этсин. Төртүнчү, бешинчи, алтынчы адамыңыздардын акчасы менен болсо сиздер Ушул жерде кошсоңуздар, накопительный фонд болуп 30 000 доллар акча жыйналат дагы, ушул акча менен сиздер кийинки ступеньге өтөсүздөр. Бул кийинки ступень алтынчы ступень болуп эсептелет. Бул ступень аябай чоң, аябай ушунчалык сонун ийгилик, анткени азыркы күндө биздин ушул бешинчи ступеньге өткөндөр аябай көп, төртүнчү ступеньдеги инсандар дагы көп. Жакында, Аллахым буюрса, биздин компанияда өтө чоң жаңылыктар жана ошондой эле ушул квартирага ээ болчу адамдар уже дайын эле болуп калды. Баардыгыңыздарга ушул бешинчи ступеньди каалаймын. Сиздер баягы 30 000 доллар менен өттүңүздөр дагы, сиздердин аркаңыздардан үч адам келип түшкөндө, биринчи, экинчи, үчүнчү адам келип түшкөндө, сиздерге компания 10 000 доллар акча счетуңуздарга, ошондой эле эки адамга жолдомо, бул 1800 доллардык жолдомо каалаган шаарларыңыздарга, каалаган чет мамлекетке барып, эки адам эс алып келсеңиздер болот. Ал эми сиздер барып эс алып келгениңиздерче, бул жерде үч адам аркаңыздардан келип калса, сиздер уже 100 000 доллар акчанын ээси болосуздар. Караңыздарчы, кандай сонун мүмкүнчүлүк. Сиздер бул жилищный программадан 100 000 доллардын акчанын ээси болдуңуздар дагы, ошол акчага кааласаңыздар 50 000, кааласаңыздар 70 000, 80 000 долларга үй тандасаңыздар болот. Ал эми калган акчаңыздарды болсо компания сиздердин кошелекторуңуздарга, кааласаңыздар наличными, кааласаңыздар картаңыздарга которуп берет. Ал эми сиздердин документиңиздерди болсо баягы биринчи киргенде 10 доллар юридикалык услуга деп айтканмын, ошол акчага бесплатно өзүнүн чөнтөгүнөн сиздерге ушул документтерин расмийлаштырып, бүт баарын эме кылып берет сиздерге. Анан бул жерде 8200 доллар реинвест деген турат. Ушуну эгер түшүнбөгөн болсоңуздар, ушул акчалардан 8200 доллар акча калды дейлик, остаток. Ушул акча менен баягы эле логиндериңиздерге төртүнчү ступеньге реинвестке берип, экинчи квартираларыңыздарды алсаңыздар болот. Караңыздар, 8200 баягы реинвестти ушул төртүнчү ступеньге берип, баягыдай эле бул жерден дагы 2800 долларды алып, дагы накопительный менен бешинчи ступеньге өтүп, ушул акчаларды алып Perfect Money кошелекторуңуздарга, ал эми 30 000 накопительный менен кайтадан экинчи квартираны алсаңыздар болот. Бул жерде экинчи квартираны алгандан кийин так эле ушундай үчүнчү квартираны дагы, төртүнчү, бешинчи квартираны дагы алсаңыздар болот, анткени бизде, мусулмандарда, бала чакабыз аябай көп. Ошондуктан ар бир балабызга, ар бир жанагы неберелерибизге обеспечен кылып, ушул жерден бесконечно үйлөрдү алсаңыздар болот. Ал үчүн ушунчалык тездикте, ушунчалык активно иштешибиз керек. Баардык эле жерде иштебесек, эч нерсе жок экен. Ошондуктан баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Суроолоруңуздар болсо бериңиздер, кыздар. Суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Ушунчалык сонун компания. Riches Company компаниясына былтыр ушундай убактында биз киргенбиз. Мына бир жыл болду. Бул компаниянын карьерасы өтө чоң. Үй десеңиздер үй, акча десеңиздер акча, тездикте акча алам десеңиздер, VIP Алмаз программасы. Жакын арада, Аллахым буюрса, авто программа ачылат. Ошону менен бирге криптовалюта дагы ачылат деп атышат. Бирок ушул ар бир мүмкүнчүлүктү пайдалансак болот экен. Бурул эже, алдыңкы партнер кайсы тепкичте турат деген сурооңузга түшүнбөдүм. Биринчи тепкичтеби? Алдыңкы партнер биринчи. Суроолоруңуздар болсо бериңиздер баардыгыңыздарга. Бурул эже, биринчи программа 110 доллардык эме программаны айтып атасызбы? Мынакей, могул жерде биринчи адам келип турат дагы, аркаңыздан эки адам чакырасыз. Ошол эки адам эки экиден адам чакырганда, сиз автоматически 200 доллар акча аласыз. Эгерде мурун 200 доллардыкта бар болсоңуз, могул жердеги 200 долларды дагы чөнтөгүңүзгө чыгарып алсаңыз болот. Эгерде 200 доллардык программада жок болсоңуз, анда ушул 200 доллар менен экинчи тепкичке өтөсүз. Бурул эже, түшүнүктүү болдубу? Баардыгыңыздарга түшүнүктүү болгон болсо, мен аяктаймын. Бүгүнкү күнүңүздөр, бүгүнкү Бурул эже, сиздин сурооңузга жооп бере турган болсом, турак жай программасын.